Бүгүн балдар биз Ньютондун 3-законуна маселе иштейбиз. Биринчи маселе. Сүрөттө көрүнүп тургандай сүйрөгүч жүгү жок араба А барабар 0,4 А барабар 0,4 метр секундта квадрат ылдамдануу менен, ал эми экинчи арабабыз болсо 0,1 метр ылдамдануу берет экен. Бирок бул жерде күчтөр бирдей. Эгерде дейт эки арабаны бириктирсек, анда кандай ылдамданууну берет дейт. Демек биз эки арабаны бириктиргендеги ылдамданууну табат экенбиз. Анда биз биринчи арабанын берилишин жазып алалы. Берилди. Биринчи арабабыздыкы А1 барабар 0,4 метр секундта квадрат, А2 биз барабар 0,1 метр секундта квадрат. Бул арабалардын массалары бирдей эмес. Демек бизге экөө бириккенде, ушул эле күч менен аракет эткенде, экөө бириккенде А3 тапкыла дейт. Демек анда биз карап көрөлү. Биринчи араба үчүн жана экинчи араба үчүн Ньютондун закондорун жазып көрөлү. Бул жерде күч бирдей. F барабар M1 биринчи арабанын массасы, A1 биринчи арабанын ылдамдануусу. Ал эми экинчибиз F барабар M2 экинчи арабанын массасы көбөйтүлгөн А2 экинчи арабанын ылдамдануусу. Эми ушул арабалардан байланыштыралы. Ушул эки арабанын немесин байланыштыралы. Анда F барабар M1 кашанын ичинде M1 плюс M2 экөөнүн массасы бирикти. Ошондогу A3 табабыз. Анда биз төмөнкү формуладан M1 таап алалы. Бул формуладан M1 таап алалы. M1 барабар F бөлүнгөн A1. Эми M2 таап алалы. M2 биз барабар F бөлүнгөн A2. Демек эми ордуна коебуз. Демек ордуна койсок, анда биздин формулабыз мындай болуп калат. F барабар кашаны ачабыз. M1дин ордуна мына боуну коебуз. M1дин ордуна муну коебуз. Демек анда барабар F бөлүнгөн M1 кошулган F бөлүнгөн M2 A3. Демек бул жерден биз орток бөлүмгө келтирип F'терди кыскартсак, анда A3 буга барабар болуп калат. A3 барабар A1 көбөйтүлгөн A2 бөлүмүндө A1 кошулган A2. Демек ордуна коебуз эми. Ордуна коюп чыгарып көрөлү. A1 0,4 метр секундта квадрат көбөйтүлгөн 0,1 метр секундта квадрат. Демек бөлүмүндө 0,4 метр секундта квадрат кошулган 0,1 метр секундта квадрат бөлүнгөн. Демек барабар анда биздин немебиз 0,8 метр секундта квадрат болду. Демек балдар карагыла, биз бир эле күч аракет этти. Биринчи арабанын ылдамдыгы 0,4 метр секундта болчу, экинчи арабаныкы 0,1 метр секундта болчу. Эми биз эки арабаны кошуп эле ошол эле күч менен аракетке кылганда, анда A3 0,8 метр секундта квадрат болду. Демек канчалык массасы көбөйгөн сайын ылдамдануунун азайгандыгын байкадык. Демек анда жообу
А барабар А3 барабар 0,8 метр секундта квадрат болду. Эми биз экинчи маселени карап көрөлү. Экинчи маселебизде нерсени алалы. Нерсе. Бул нерсеге F күч аракет этет. F барабар 60 ньютон күч аракет этет. F1. Ошондо бул кандайдыр бир ылдамданууга ээ болот дагы. Ал ылдамдануубуз А барабар 0,8 метр секундта квадрат ылдамданууга ээ болот. Эми бизден сурап атат. Эгерде ушул эле нерсеге А барабар 20 метр секундта квадрат ылдамдануу бериш үчүн биз бул жерге кандай күч беришибиз керек дейт. Демек ушуну табышыбыз керек болуп атат экинчи маселебизде. Анда экинчи маселебизде биз дагы эле Ньютондун законуна кайрылабыз. Бул жерде массалары бирдей. Анда экинчи законуна берилишин жазып алалы. А1 барабар 0,8 метр секундта квадрат. Ал эми А2 болсо, А2 барабар 20 метр секундта квадрат. Демек F болсо, F1 барабар 60 ньютон. Эми биз эмнени табабыз? F2 табабыз. Анда дагы эле биз Ньютондун закондоруна кайрылабыз. Анда бул жерде массалар бирдей. F1 барабар А1 бул биринчи неме. Ал эми F2 болсо, F2 барабар А2. Эми ушулардын катыштарын алабыз азыр. Катыштарын алсак, анда F1 бөлүнгөн F2 барабар A1 бөлүнгөн A2. Демек бул жерде эмдер кыскарып кетет. Анда барабар A1 бөлүнгөн A2 калат. Демек бул жерден биз F2 табабыз. Демек F2 барабар болот. Анда F2 тапсак, A1 F1 көбөйтүлгөн A2 бөлүнгөндө A1 болот. Демек ордуна коебуз эми. Ордуна маанисин коебуз. F1 болсо 60 ньютон көбөйтүлгөн A2 болсо 20 метр секундта квадрат. Бөлүмүндө A1 болсо 0,8 метр секундта квадрат. Демек барабар анда 1500 ньютон же болбосо бул 1,5 кило ньютон. Демек балдар карагылачы. Демек 20 метр секундта ылдамдануу бериш үчүн, 20 метр секундта ылдамдануу бериш үчүн 1500 ньютон күч аракет этиш керек экен. Анда жообу F2 барабар 1500 ньютон же болбосо бул барабар 1,5 кило ньютон. Демек бул эсепти да чыгардык. Эми үчүнчү эсепти карап көрөлү. Эми үчүнчү маселебиз мындай дейт. Ылдамдыгы бул жерде машинени көрүп турасыңар. Ушул машиненин ылдамдыгы 10 метр секундта болгон автомобилде тормоздогондо 5 секундта ичинде токтойт дейт. Эгер автомобилдин массасы 1 тонна болсо, аны тормоздоо күчүн тапкыла дейт. Демек бул автомобилдин массасы 1 тонна экен. Демек бул 5 секундада кандай күч менен токторун бизден сурап атат. Анда биз берилишин жазып көрөлү. Демек берилишинде
барабар В барабар 10 метр секунд ылдамдык менен келе жаткан автомобиль экен. Анда анын Т барабар 5 секундта, Т барабар 5 секундта. Ал эми массасы М барабар 1 тонна. 1 тонна. Тоннаны килограммга айландырабыз. Бул 1000 килограмм. Демек, берилдисин жазып коелу. Демек, эми бизге сурап атат, F күчүн сурап атат. Кандай күч менен токтотобуз дейт. Демек, анда чыгарып көрөлү. Дагы эле Ньютондун экинчи законунун формуласын алабыз. F барабар ma. Демек, мындан биз A'нын формуласын таап алабыз. Ылдамдык катышкандагы ылдамдын формуласы. Демек, V бөлүнгөн Т. Демек, мында V нөлөбөйүз барабар 0 деп алдык. Анда биз бул формуланын ордуна A'нын маанисин коебуз. Анда F барабар M V бөлүнгөн Т. Демек, болду, формуланы таптык. Демек, ордуна коебуз эми. Ордуна койсок, биздин эмибиз 1000 тонна, 1000 килограмм болчу. 1000 килограмм көбөйтүлгөн ылдамдыгыбыз 10 метр секундта болчу. Ал эми убактыбыз болсо 5 секундта болчу. Демек, барабар 2000 ньютон. Же болбосо бул 2 кило ньютон. Демек, балдар карагылачы. Демек, 10 метр секундта ылдамдык менен келе жаткан автомобиль 5 секундтан ичинде 2000 ньютон же болбосо 2 кило ньютон күч аракет эткенде барып токтойт экен. Демек, жообу F барабар 2000 ньютон же болбосо бул барабар 2 кило ньютон. Демек, балдар, бүгүнкү сабагыбызда Ньютондун экинчи, үчүнчү законун пайдаланып маселе иштедик.